Эй, мырзалар, жүрөсүңөр силер суукта метродо автобус күтүп, а мен болсо Фит айдап алдым дейин деген. Бирок бул Фит сиздер үчүн. Көрүп турганыңыздардай, машина Фит, жылы 2003, объему болсо 1,3. Көрүп турганыңыздардай, баардык нерсеси иштейт. Азыркы учурда Москва шаарында хит болуп жаткан машиналардын бири. Достор, эгер сиздер ушул машинаны утуп алгыңыздар келсе, анда сиздер Шүгүр дүкөнүбүзгө келип, 5000ден көп соода кылсаңыздар, 15-декабрь күнү кечки саат 21:00дө прямой эфир аркылуу ойнотобуз. Андыктан барыңыздар, шашылыңыздар, барыңыздарга ийгилик. Ay, cómo se ríen. Go, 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 shawty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. Биздин белектер бир гана автоунаа менен чектелип калбайт. Биринчи орунга Honda Fit үлгүсүндөгү автоунаа болсо, экинчи орунга 5000 рубльдик сертификат, үчүнчү орунга куртка, төртүнчү орунга бут кийим. Шарттары жөп жөнөкөй: биздин Шүгүр дүкөнүбүзгө келип, 5000 рубльдан жогору соода кылсаңыз, биз сиздин номериңизди жана атыңызды мондойгон баракчага жазып калып, бул жака салып, жеңүүчүлөрдү аныктайбыз. Биздин эрек метро Текстильщики, торговый центр Мост, экинчи кабаты жана ошондой эле метро Новогиреево, торговый центр Шангал, экинчи кабаты. You need to feel the buzz. I mean, I had to sit.